Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байти каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-ноябрь 2022-жыл, туугандар. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик. Жылкы базар кечээ жамгыр жаап, улай көрөрмандар четте семетке туруп алып, жылкыларды карап, сындап турушат. Биз бул жактан акырын өспүрүмдөрдү, жумушчу, рабочий аттарды тартып көрсөтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Андан кийин ушул видеого бирден колдоо иретинде былчыйтып лайктан басып коюңуздар. Азыр ошол жака, өспүрүмдөргө барабыз. Биз бир катар өспүрүмдөрдөн сурап кете берели. Мына өспүрүм дагы бий экен. Ака, жашы канча болуп калды мунун? Кунан, кунан. Кунанбы? Кунан экен. Породасычы? Дончак. Дончак. Алдыга кичине айдап коеюнчу, мына күнгө тескей кылып коелу. Буруп коюң эми. Мына дончак экен, бий экен жаныбар. Жок, бою канча, ака? Тартпадым. Өлчөгөн эмессиз точно өлчөгөн эмес, бирок бий экен жаныбар. Ден соолуктар, ака? Таптаза. Таптаза. Аттарын тартып кой. Артыкы сорларын да көрсөтүп коеюн, мына көрөсүздөр. Дончак экен, таза дончак дейт. Акчасы канча экен? Азыр акчасын сурайлычы. Акчасы канча, ака? Буруп коюң. 200 000 сом дейт. Мына жака буруп коюң эле башын. 200 000 сом деп атат экен. Жакын сүйлөшөбүз дейт. Номер айтып коесузбу, ака? Номериңизди айтып коюң. 76 менен. 76 менен. 37. 37. 36. 36. 84. 84 номерине байланышыңыздар. Мына таза кунан экен, дончак. Өздөрү да көрүп, кызыккандар экрандагы номерлерге байланышыңыздар, эме, айтылган номерлерине байланышыңыздар. Кийинки өспүрүм сурайлы. Өспүрүм канча болду, атаба? Ооба, 90 000 сом дейт. Өзүнүн кыргыз жылкысы. Эшигин ачып чыгарып. Өзүнүн кыргыз жылкысы. 90 000 сом кеми бар дейт мына өспүрүмдө. Кунанбы? Кунан экен. 90 000 сом дейт. Бою чаканыраак экен да. Мынаны көрөлү, караны. Канча экен, ака, кара? 80 000 сом. Породасычы? Өзүнүн кыргыз жылкысы. Мына көрүңүз, бою бийик экен да. Мунуку дагы канча болду, ака, өспүрүм? 75 эле. 75 000 сом. Жашычы? Кунан. Кунан экен. 75 000 сом дейт кунанды. Жерден өспүрүмдөр аз го, сай эле окшобогондор өспүрүмдөр экен да. Азыр жерден да караны көрөлү. Ассалому алейкум. Алейкум. Канча дейсиз? Ассалому алейкум. 200 000 deyapmiz. 200 000. Жылтыр айткыла. 200 deyapmiz. Жашычы? Эми мындан кетиш бул deyapmiz. Мынанга эми тиш бузду, мынанга эми өткөн дейт жаныбар. Жылтыр атып коесузбу? 200 000 сом дейт. Мына артын көрсөтүп коеюн. Арты соорларын көрсө да, мынанга жаңы эле өттү дейт. 200 000 деп атат экен да. Катар адам. Минген ат экен да, өзү минип үйрөт. Жылкыдан адам көп дейт го. Сиздерби, ака? Канча? Өтө бериң, аба, өтө бериңиз. Азыр бул жерде дагы өспүрүмдөр бар экен, сурап коелу. Адам тартпайм, мына өзүң эле. Мына теппей экен, а абайлап өтүп кетели. Канча, ака, бул? 160. 160 000 сом. Жашычы? 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай болду. Калта тай да болду экен да. Бою канча чыкпады, өлчөдүңүзбү? Өлчөй элексиз. Бою өлчөнө элек дейт. Ден соолуктары жакшы. Породасычы, ака? Россия. Россия. Номериңизди айтып коюң. Номеримби? Өспүрүмдүн. Нуси. Берки кара Россиянын номерин сурасак, номерин жатка билбейм дейт. Телефондо жанында эмес экен да. Көңүл эмес. Канча дейсиз, ака? 120. 120 мындан, а? Породасычы? Кара байыр, өзүнүн кыргыз жылкысы. Өзүнүн кыргыз жылкысы, туугандарына. Өзүм жакпадым эне. Бул өспүрүмдөр канча болот? 60 кам бар. Калта тай. Калта. Калта тай 60 000 сом кеми бар дейт. Сиз канча дедиңиз, аба? 60. 60 000 сом. Суралчабы? Сурап. Канчадан берди? 53. 53кө берди. Жакшы. Соодаңыздар берсин. Мына ичкериге бир киреличи. Ошо кара кашка жакшы экен. Кашка канча экен, ака? Ака, канча дедиңиз? 100 000 сом. Бие экен, жакшы нерсе экен го, бирок азыктарын көрүңүздөр. 100 000 дейт. Берилбеди. 85ке берилбеди. Айтты. Жакшы, соодаңыздар берсин. Бүгүн базар начар. Мойну ичкерээк экен да бир аз. Макна жок болуп атабы? Биз рабочий аттарга өтө берели, иштин аттарын сурайлы, кандай болуп атат экен. Ыйына 90 деп атат экен, 90 деп атат экен, тепти да. Иштин аты канча экен, ака? 64 берди, 65ке ал дедим. 64 000 сом берди, 65ке ал дедим дейт, 1000 сом талап болуптур да. Жаш канча эле? Кышты. Кышты. Иши бар, иши негизи, иши барбы? Иши бар, иши бар экен, кышты дейт туугандар. 1000 сом талаш болуптур да. Бул ат канча экен, ака? 100 ками бар. Жашычы? Эки асыят. Иши бар, иши бар дейт туугандар. 100 000 сом кеми бар дейт, эки асыят экен. Канча сурады? 75 сурады. Жакшы, соодаңыз. 75 байтова, 75 сурады, бербедим дейт. Базар. Канчага баа болуп атат? 15, 20, бар. Болду. Каксаң аз кылсаң эми. Как, как. Болду. Табамбы, таппайм. Калганны ал бер, бараканы Кудай берет. Бар барака, бар. Сизге мен ич. О, болду, болду. Как, как. Болду, бар барака, болду. Канчага кетти? 220. 250 болду. Э. Я мына өзүмдүн о баласы эми берет да. Кичине үзүр кылып. 220 сатылды да. Болду. Кашка канча экен, ака? 70. 70 000 сом. Жашычы? Эки асыят. Иши? Бардыгы бар. Бардыгы бар. Иши бар дейт. 70 дедиңиз, а? Канча сурады? 63 сурады. Бербедим дейт. Айттыбы, мына тартып койчу. Канча бул, ака? 75 кам бар. 75 кеми бар. Жашы? Жаш жаңасы. Жаңасы. Иши? Иши, араба, сараба кош. Полный кете берет. Универсал. Кетет дейт. Канча сурады базар? Базар 67 сурады. 67 сурады. Бар дагы. Мына кичине басып берет. Кичине болсо бере берем дейт. Бир элеби бүгүн, а? Мына бешөө бар. Бул жерде бешөө бар экен. Булардын да иши бар эле. Булар эми иши бар, алынды дагы. Алынгандар дең, а? Алынган аттар дейт. Канча болду экен мына ортодо? 100 миңден камдары бар, э. 100 миңден камдары бар. Мына 81 000 бар. 81 000ге алынды дейт мына. 92 болду. Мынанысы, а? 92 болду дейт туугандар. Жакшы. Содан. Кайсы? Мынабу, а? 93 болду дейт мына. Азыр 95тен калгандар. Калгандары 95тен алынды дейт. 95тен 100дөн аркылуу ошондой болуп калыптыр да. Жакшы, соодаңыздар берсин. Номер айтып коюңуз өзүңүз эле. 703 менен. 703 90 90 21 00. 21 00. WhatsApp'тагы бар. Ошого чык да баардыгы. Бар жок чыгабыз. Чыксаңыздар, мынаны дагы сүйлөшөбүз. Мына. Рабочий ат дегенде. Рабочий атты сүйлөшөбүз. Жорго дагы болуп калат анча мынчасы, э? Жолу бар. Жорго айтат. Жорго, ооба. Жорго дагы болуп калат. Постоянно Алга минилгенге болот. иш кылат. Жылкы менен. Ана канчадан болот, ака? 100дөн кеми бар да. 100дөн кеми бар. О, Мирбек тартып кой, Мирбекти. Жаштарычы? Жаштар бир эки асы, бир үч асы. Бири эки асы, бири үч асы. 100дөн кеми бар. Сураштыбы? 100 000 сомдон кичинеден кеми бар. Кичинеден кеми болот дейт. Сурадыбы? Сурап атат 96дан. 96тан сурап атат, бербедим дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Ооба, сүйлөп атат. Билет. Болду. Жактан дагы. Мына кара канча экен, кара? Иштин аты. Канча? 90 000 сом деп атат. Мына кара рабочий ат. 90 кем бар дейт. Канча экен бул аты? 100 000 сом. Жашычы? Алтасы. Иши. Азыр эле жок элесиз го. 100 кем бар, канча берип атасыз, ака? 80 миң? 80 000 сом бериптир. Кошосун окшойт, бербей атат. Канча экен бул? 60 берип атышат. 60 берип атат базар. Бербедиңер. Жашычы? Бышты болуп калыптыр. Ишке салып жүргөн дейт. Ассалам алейкум. Жакшы. Сизге багылып сүйлөп. Кайсыны? Жерде дагы багылып атам дейт го. Охо. Алсейгеби? Алсейге баш баш дейт. Бул менен да бийик го, а? Бой 1.80. Мен 1.77 чыксам керек, мага карагыла, чынында караңыздар, Кечээ баягы Каракалча барып тартып келдим го. Улактарга келдим да. Сапрат. Жанында жүрүп туруп коюң эле боюн, баягы ишенбегендергечи. Навам өзү ушу 1.80 чыккыдай. 1.78 чыгат экен. Мындай болуп өтпөйм. Адисеге башма-баш кылдым дейт. Бербеди. Бербей атат дейт. Жаныбар ушунчалык бийик аттагы болот экен да. Жакшы. Жок, мен клиент. Клиент. Мына 112 миң сомго алынып тур, туугандар. Сатып алдык дейт. Туура. Туура. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз өспүрүмдөрдү, рабочий аттарды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.